Урматтуу Бишкек шаарынын мэриясы жана атка минерлери, 7-Апрель көчөсүнө качан мындай бир пешеходный дорожка салып, монтип элдерибиз, жарандарыбыз машина жүрүшү жайы менен жүрбөй, баспай, өзүнүн ден соолугун, жанын ушу машиналарга эле арнап берет окшойт дейм да. Каалаганын сүзүп, айрыкча мондай тайгалакта мындай жөө жүргүнчүлөргө шарт түзүп бербейсиңерби кичине? Мына азыр буякта 7-Апрель көчөсүндө жалаң кафелер, бир дагы мындай нормалдуу жөө өтө албайсың да. Аяктанчы, буяктан эптеп септеп каар саар менен өтөсүң.